Аллергия жана коронавируска каршы эмдөө жөнүндө Кыргыз Республикасынын Саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүгүү министрлигинин академик Мирахимов атындагы улуттук кардиология жана терапия борборунун директору Акбай Сарыбаев айтып бермекчи. Далее тему продолжит «Аллергия и вакцинация против COVID-19» директор Национального центра кардиологии и терапии имени академика Мирахимова Акбай Сарыбаев Шагаипович. Вам слово. Урматтуу мекендештер, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио угармандар! Менин алдымда айтып кеткендей эле, урматтуу министрдин орун басары Жалалидин Мамаюсупович, эмдөө, тажы вируска каршы эмдөө бул абдан керектүү иш чаралардын бири болуп эсептелинет, эгер биздин азыр коронавируска каршы күрөшүп аткан учурда. Көп эмдөө боюнча суроолор элибизде пайда болуп атат. Ошонун арасында абдан кызыктуу, абдан маанилүү бул: эгер адам аллергиялык оору бар болсо, коронавируска, тажы вируска каршы эмдөөдөн өткөнгө болобу же болбойбу деген суроо. Мен айтып кетет элем, аллергиялык оору менен адам ооруган болсо же ооруп жүргөн болсо, жабыркаган болсо, аллергия өзү эле өзү бул каршы көрсөтмөлөрдүн арасына кирбейт. Бирок эгер аллергия оору бар болсо, ал адам абдан абайлап, өзгөчө көңүл буруш керек тажы вируска каршы эмдөө учурунда. Кайсы учурларда эмдөөдөн өткөнгө болбойт? Аллергия оорусу бар болсо, кандай каршы көрсөтмөлөр бар? Эң биринчиден, тажы вируска каршы вакцинациядан өтүүгө болбойт, эгер ошол аллергия оору күчөп турган кезинде болбойт. Экинчи каршы көрсөтмө: эгер адамдын мурун бир заттарга же дарыга же вакцина эмдөөдөн өткөнүндө пайда болгон болсо, абдан катуу, чектен тышкары реакция пайда болгон болсо, мисалы, адамдын өмүрүнө коркунуч, чоң коркунуч алып келген реакциялар болгон болсо, аны биз анафилактикалык шок деп коебуз же Квинкенин шишиги деп коебуз да, орусча анафилактический шок же отек Квинке. Бул учурда такыр болбойт. Үчүнчү каршы көрсөтмө бул эгер адам мурун эмдөөдөн өтүп жүргөндө бир вакцинанын бир кайсы компоненттерине чектен тышкары реакция болгон болсо, ал учурда да, ошондой учурдан ошондой реакциялуу пайда болгон пациенттер, адамдар тажы вируска каршы эмдөөдөн өтүүгө болбойт. Анан балдар жана өспүрүмдөр, 18 жашка чыга элек өспүрүмдөр эмдөөдөн өткөнгө болбойт. Мындан тышкары дагы үч каршы көрсөтмөнү айтып кетет элем, кайсы учурда өткөнгө болбойт экенин. Бул биринчиден, өткүр инфекциялык жана инфекциялык эмес оорулар. Экинчиден, өнөкөт оорулар бар болсо, бирок ошол өнөкөт оорулар күчөп турган, оорлошуп турган абалында, ошол кезинде, ошол өнөкөт оору күчөп турган кезинен келип стабилдештирилгенден кийин эле 24 күн, 24 күндөн кийин же бир айдан кийин, анан кийин вакцинация өткөнгө болот да. Андан тышкары кээ бирки өз эле оорулар бар, аллергиядан тышкары бир эле адамда өздөрү эле каршы көрсөтмө болгон, каршы көрсөтмөнүн санына кирген оорулар. Эгер алар болсо да, ошондо эмдөөдөн өткөнгө болбойт. Анан кийин кээ бирки көп суроолор пайда болот. Мисалы, кээ бирки тамак аштарга аллергия болгон заттарга, кээ бирки заттарга, тамак ашка аллергия болгондор өтсө болобу, болбойбу депчи. Мисалы, бул мына жумурткага же лимонго. Эгер бул учурларда эмдөөдөн өткөнгө болот, бирок. Ушул оору күчөбөй турган кезинде да. Эгер ошо күчөп турган кезинде болсо, күчөгөн болсо, мисалы, ошол курч кезинде, ал учурда өткөнгө болбойт. Бирок ошол эле учурда эгер мурун, мисалы, жумурткага абдан чектен ашык реакция болгон учурлар пайда болгон болсо, мисалы, же мен айтып кеткендей, Квинкенин шишиги же анафилаксиялык шок болгон болсо, анда бул түзмө түз каршы көрсөтмө өткөнгө. Башка учурда өтүш керек. Анан бул жерде биздин аллергия менен ооруган жарандарыбыз өтүүгө тийиш, өтүүгө биз чакырабыз аларды. Бирок ошо сөзсүз түрдө эмдөөдөн өтөрдүн астында алар өзүнүн үй бүлөлүк дарыгерине барып, андан маалымат алып коюш керек. Анан кийин алып атканда да вакцинаны жасап аткан медициналык кызматкерге айтыш керек: «Менде аллергиялык оору бар», — деп. Андан кийин анан ошол жерде чечим кабыл алып, медициналык кызматкер чечим кабыл алат да, кандай түрдө өткөрүш керегин, кайсыга айтып да бериши мүмкүн, кайсы учурларда, кандай симптомдорду, кайсы белгилерде көңүлүн буруш керегин пациенттин. Мына ушул кыскача маалымат баардыгына, баардык биздин мекендештерге, айрыкча аллергия оорусу бар жарандарга. Уважаемые коллеги, орусча баштай берсем болот да. Уважаемые коллеги, уважаемые наши соотечественники, уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели, как отметил в своем выступлении передо мной уважаемый заместитель министра Джалалдин Мамаюсупович, вакцинация является одной из необходимых, крайне важных мер в нашей борьбе против коронавирусной инфекции. Но мы все должны знать, что существуют показания и противопоказания к проведению вакцинации при COVID. Особый интерес в этом отношении и очень важное место занимает аллергические заболевания. Потому что многие в социальных сетях распространяют недостоверную информацию о том, что при наличии аллергии нельзя делать вакцинацию. При наличии аллергии можно и нужно делать, и аллергических заболеваний можно и нужно делать вакцинацию, но только с соблюдением определенных условий, весьма важных обстоятельств. Первое. Я бы хотел отметить, что есть абсолютные показания и противопоказания к проведению вакцинации. Что является противопоказанием? Первое – это обострение аллергического заболевания. Во время обострения аллергического заболевания нельзя проводить вакцинацию против COVID. Второе, если в анамнезе у пациента, у человека, независимо на что, но были тяжелые аллергические реакции. Это анафилактический шок, это отек Квинке. Эти состояния, угрожающие жизни состояния, которые могут закончиться летально, поэтому, если пациент когда-то переносил эти состояния, то не следует делать вакцинацию. Третье противопоказание, когда нельзя делать вакцинацию, это наличие гиперчувствительности к какому-либо компоненту вакцины против коронавируса. И не только против коронавируса, но и любой другой вакцине. Если есть в прошлом в анамнезе у человека была гиперреакция на вакцинацию, любую вакцинацию, особенно те, которые включают в качестве компонента полиэтиленгликоль, то тогда тоже нежелательно, не нужно проводить вакцинацию. Возраст до 18 лет также является противопоказанием к проведению вакцинации. Наличие острого инфекционного или любого другого неинфекционного острого заболевания также является противопоказанием. В этом случае только после выздоровления через 2-4 недели, после полного выздоровления, через 2-4 недели можно проводить вакцинацию. Наличие хронических заболеваний в стадии обострения также является противопоказанием к проведению вакцинации, особенно если оно сочетается с аллергией. Только после достижения стабилизации состояния через 2-4 недели можно проводить и решать вопрос о вакцинации. То есть, заключая, я хотел бы сказать, что людям с аллергией, сезонной аллергией, допустим, те же риниты сезонные и бронхиальная астма, им нужно и желательно пройти вакцинацию с соблюдением определенных условий в период, когда нет обострения заболевания. И я хотел бы вам всем пожелать удачи. Хотел призвать вас к вакцинации. И часто мне иногда задают вопрос, можно ли делать вакцинацию людям, у которых есть аллергия на пищевые продукты. Например, на куриное яйцо, на желток, на белок куриного яйца. Если не острый период, если человек знает, что у него есть аллергия, то не нужно опасаться, нужно делать вакцинацию этим людям, но только стоит предупредить об этом и своего лечащего врача, и медперсонал, который в это время проводит. Но если, допустим, на тот же белок или желток куриного яйца развилась аллергия тяжелой степени, то есть которая угрожала жизни человека, то есть жизнеугрожающая аллергия развилась, это отек Квинке и анафилактический шок, то это прямое противопоказание к проведению вакцинации. Благодарю за внимание. Рахмат, Акбай Шагаипович. Урматтуу телекөрүүчүлөр жана радио угармандар, түз эфирди ЭЛТР, КТРК, Ала Тоо 24, Пирамида, бешинчи канал жана Биринчи радио, ЭЛФМ радиосунан, ЭЛТРдин YouTube каналынан жана Facebook баракчасынан көрө аласыздар. Көңүл бурганыңыздарга рахмат, саламатта калыңыздар.